Союз МС-10 ракетасынын ичинде Ник Хейк менен Алексей Овчинин эл аралык мекиндик станциясына учуп кетти. Союз ракетасы Байконур станциясынан эл аралык мекиндик станциясына учуп жаткан чак. Ракета кынтыксыз учуп кеткен. Бирок көп өтпөй ракета катуу титирей баштап, бир нерсе туура эмес экендиги анык болгон. Ракета учканына 3 мүнөттөн кийин орус космонавты учакта көйгөй бар деп маалымат кылган. Орусиялык учууну көзөмөлдөгөн командадан улам маалымат алып жатабыз. Бир көйгөй бар болгонун билебиз. Бирок учактын экипажынын абалы дурус жана алар менен байланыш жакшы болду. Бул америкалык учкуч Ник Хейктин мекиндикке болгон алгачкы сапары эле. Анын космосто 6 ай жүрүшү керек эле. Анын ордуна Ник күтүүсүз жерден артка кайтып, болгондо да авариялык конууга аргасыз болду. Учаар алдында ал абдан толкунданып жатканын айткан. Мекиндик жөнүндө жакшы түшүнүгүм бар. Көптөгөн кесиптештерим менен сүйлөшүп, алар өз таасири менен бөлүшүп, мени даярдашты. Бирок космос карып өзүн көрмөйүнчө кандай болорун билбейт экенсиң. Ник Хейк жана анын орусиялык кесиптеши Алексей Овчинин авариялык конуу жасагандан кийин абалы жакшы экендиги маалым болду. Аларды атайын топ тик учак менен конгон жеринен алып кетишкен. Ал эми Ник менен Алексейдин кесиптештери аларды мекиндикте канча убакыт күтөөрү белгисиз.